Жана демилгечилердин бири жана 65 жашты чектөө боюнча киргизгенбиз, Тилаев мырза экөөбүз. Бул жерде жанагы жаштары 76, 67, 72 дегенде баарын биз тааныбайбыз, урматтуу депутаттар. Эмгек кодексинде жазылып турат, 65 жашта баары өргүүгө кетет. Бул кырдаалга жараша келип жанагы биз сунуш берип атабыз. Сураңыздар, канча жылдан бери то профсоюзга төрага болот, то тармактыкка төрага болот. 30-35 жылдан бери жүргөндөр бар. Айланып эле баары жүрүшөт. Муну бекеринен айткан жокпуз. Мен көбүн тааныбайм. Тааныгандарын бир гана Тажыбаевди тааныйм, Элдарды. Көбүн мен тааныбайм, чын ачык айтайын. Иштешип да жүргөн чогуу. Бирок калганын тааныбайм. Мынакей Кыдырбаева культурадагы 76 жашта, анын баарын айтпайын, суроо келгенде айтам. Бул бир. Ошон үчүн бул профсоюздун ичиндеги кырдаал. Урматтуу депутаттар, эгерде профсоюздун ичиндеги коррупцияны жоебуз десеңер, бул мыйзамды тыкан карап, жанакы Эльвира Сурооловна айткан отдельно добушка коюп, 14 жаш боюнча Аида Исмаилова айткан, ошону отдельно 16га жылдырып, бул мыйзамды жылдырыш керек. Антпесе болбойт.